Президент интернетте порнографиялык мүнөздөгү контенттин жайылышыга каршы мыйзам кабыл алды. Документтин максаты коомдук моралдык жана адеп ахлактык бактылуулуктарын, ошондой эле жарандардын руханий, адептик саламаттыгын коргоо деди. Это типа он означает, что мен жөнүндө жазып койду депчи, бул болбойт депчи. Бирок балким мен мындай эмесмин. А так мен Тетрис ойногом, байке. Этият кылабыз, ооба. Мени бирок сатып койбоңуз, мен сатылбайм. А то жол сатылып атат деп айтпаңыз. Видеого түшүп калбайм да. Жок, түшпөйсүз. Түшүрүп коеюнбу сизди видеого? Элдер мени жаман карап атат. Эмне жаман? Көзүм чыгып салыш элек да элдердин, а? Иго-го, иго-го.